Салам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биз дагы бир ушундай кылып үй бүтүрдүк. Бул үйүбүз Жалал Абадта, Көк Арык деген жерде. Сиздер дагы заказ кылсаңыздар болот, ушундай кылып бүтүрүп беребиз фасад таш менен. Бул үйүбүздүн баардык эмелерин өзүбүздөн болду, ушундай кылып бүтүрүп бердик. Сиздер дагы заказ кылсаңыздар, ушундай кылып бүтүрүп беребиз. Ушул үйдүн арка жактары хам полный ушундай болуп бүттү, просто өтө турган жак кичине эме экен, ошого өтө албай атабыз. Анан үйдүн мына забор жактарын дагы полный ушундай кылып бүтүрдүк, ушундай молочный цветте заборубуз, забордун ичи полный ушундай болуп бүттү. Сиздер дагы заказ кылыңыздар, ушундай кылып сонун кылып бүтүрүп беребиз.